Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаров бүгүн, 23-июлда, уулу менен коронавирус инфекциясына каршы эмдөөдөн өттү. Мамлекет башчысы менен анын уулу коронавирус инфекциясына каршы вакцинанын биринчи дозасын борбордогу мобилдүү эмдөө пункттарынын биринде алышты. Садыр Жапаровго эмдөөдөн өткөндүгү тууралуу паспорт берилди. Президент кыргызстандыктарга кайрылып, вакцина алуу чечими ар бир адамдын жеке иши экенин, эч ким эч кимди иммунизацияга мажбурлабастыгын айтты. Анын айтымында, акыркы убактарда коомчулукта ар кандай чындыкка дал келбеген маалыматтар, анын ичинде коңшу өлкөлөр Кыргызстанга бекер вакцина берип, өлкө калкынын 70 пайызын эмдөөдөн өткөрүүнү талап кылып жатат деген туура эмес маалыматтар тарап жатат. Буга байланыштуу ал кыргызстандыктарга кайрылып, эл арасында тарап жаткан ушак айыңдар менен жалган маалыматтарга ишенбөөгө үндөдү. Президент Садыр Жапаров жарандарды жакындарынын жана жалпы коомдун саламаттыгын коргоо үчүн эмдөөдөн өтүүгө дагы бир жолу чакырды. Баардыгыңыздарга кайрылып кетемин: вакцинациядан өтүңүздөр. Чагымчылдык кылып, жалган маалымат тараткан жана соц түйүндөрдө вакцинациядан өтпөгүлө деп жалган маалымат таратып аткандарга ишенбеңиздер. Ошол соц түйүндөрдөн элге кайрылып, бул вакцина туура эмес, адамга зыян алып келет деген биздин элдерибизге, аксакалдарга дагы кайрыламын: антип элди адаштырбаңыздар. Бул вакцина эч ким кыйнап алдырбайт, ар бир адамдын өзүнүн жеке каалоосу менен болот. Мына мен бүгүн, мен дагы алдым вакцинаны. Дагы бир жалган маалымат таратып атышат соцсеттерден, что Кытай мамлекети бекер берип атыптыр, анан 70% эмдөөдөн өтпөсө, мамиле кылбайбыз деп атыптыр деп. Бул жалган маалымат, буга ишенбеңиздер. Эч ким вакцинаны бекер берген жок. Биз кызылдай акчага, мамлекеттин, элдин акчасына, бюджеттин акчасына сатып алып келип атабыз. 1 000 100 доза, 100 000 дозаны сатып алдык, бул Синофарм Кытайдан. Албетте, 300 000, андан сырткары 300 000 дозаны бекер берди жардам катары. Ага биз тескерисинче ыраазычылык гана, рахмат гана айтышыбыз керек. Андан сырткары Россиядан 20 000 доза сатып алдык, ал дагы кызылдай акчага сатып алдык. 5000 дозасы, андан тышкары 5000 дозасын алар дагы бекер жардам катары кыргыз мамлекетине, кыргыз элине жардам катары берди. Буга дагы биз рахмат айтышыбыз керек. Ошондуктан туура эмес маалымат таратып аткандарга ишенбей, ар бир адам, ар бир үй бүлө вакцинадан өтүңүздөр. Мына мен бүгүн вакцинадан өттүм, өзүмдүн үй бүлөм да өткөн. Рүстөм, экинчи уулум өтө элек эле, аны да алып келип, мынакей өткөрүп атам. Эч кандай андай жалган маалыматтарга ишенбеңиздер. Рахмат көңүл бурганыңыздарга.